Баткенден салам. Бүгүн биз Темир Уста Нурдиндин эмгектерин чогуу сиздер менен бирге көрөбүз. Биз менен болуңуздар. Нурдин Уста, сизге азыр киргенде эле биздин кыргыз элинин боз үйү жасалып туруптур, темирден сонун болуп. Ошол жака өтүп, анда кененирээк сиз менен маектештик. Өзүм үйдөгү туугандарыбыздын баарысы эле уста. Атам да уста, атамдын өзү да сварщик. Анын жанынан өзүм көп нерсени үйрөнгөм. Бул биринчи кылып аткан нерсе эмес, көп нерсенин баарын эле билем. Колдон келе турган нерселерди чыгаргым келет, бирок азыр жок да андай нерселер. Бул боз үйдү карап турганда өзүнчө эле бир сонун турбайбы? Өзүнчө жыйылып, каалаган жерге апарып орнотуп, жашай турган эмесинде жасалыптыр. Бул боз үй канча квадрат метр болду, чоңдугу, бийиктиги, ошол тууралуу ушул боз үй жөнүндө айтып берсеңиз, ушул боз үйдүн эмеси. Бул өзү квадрат метрден эсептелет, бул дюйм кубка эсептелинет да бул. 19 куб болот, ичи 6 болот да. 6 метр. 6 метр. Бийиктиги болсо 3,65 4кө жакында барат да бул. Бунун мисалы үстү жагы чечилет, бул жагы да чечилет, асты жагы чечилет. Буну апарып каалаган жерге орнотсоңор да болот да буну. Жайылган жерлер бүт баары эле чачылат. Бул бир эле ошосу эле бар. Кышында жыйнап, жайында деген дагы коюп иштетсе болот турбайбы? Сонун. Эми сиздин бул ишиңизди аяктадыңызбы же кандай дагы бир эмелери барбы? Кандай эмелерин жасап бересиз дагы? Бунун ички стол бар. Стол бүтсө ушу менен бүтөт. Анан краскасын кылсам бүттү, уже готовый болот. 6 метрлик боз үйүңүз канча сомго турду? Өзү уста акысы стол эмелери менен полный 20дан ашат да. Материалына бир 25 000, 20 000, 24 000ге жакын барат да бул материалына. 50 000, 60 000ге боз үйдү тургузуп алса болот экен анда. Тышындагы эми кийизден капталган эмелери ал кандай болот? Сизде барбы ошондой нерсе? Жок, аны заказ кылат. Заказ кылып. Сиздин тааныштарыңыз бар? Бар. Тааныштар бар. Ана ошонун деле эмесин билесизби? Ал канча кетип, канчадан туруп калат? Примерно 40ка жакын барат да анысы. Коздоп деметем десеңер ошого жакындап барат да. Аябай. Мындай өзү эле 20-15 000 эле жакын алса болот материалын. Өзүнчө алып жасадыңар? Анан ушуга эле токтолуп, ушундай вариантта жасап атасызбы же дагы башка түрлөрүн да жасайсызбы? Башка түрдүү эле жасайм, бирок ал уже чертежи кыйыныраак да. Бул жеңил да, эң оңоюрагы. Бул алып чачылга турганында белки уже круглый 2,5-3 метрден бөлүнөт да аларга. Кыйыныраак болот да анысы. Материал кандай болот? Ага материал көп кетеби же ушундай жасаганга көп кетеби? Көп кетет материал. Наркыгабы? Бул экономичный варианты ушундай болот турбайбы? Экономичный. Аз кетет. Сөр жазатса деле болот, ал сөр деле жазатпаса деле болот негизи. Саман чачуу эле, палас салып эле отурушат элдер эле. Жылуу жерде. Сөр жазатса абдан да сонун өзүнө. Кийиз салып койсо деле сонун болсо керек. Кийиз салса да сонун. Мисалы бул боз үйдүн столу уже готовый даяр да. Буну уже ламинат үстүнө коюп туруп эле уже боз үйгө киргизип отургузуп коет да, уже болду. Анан каалагандай формага киргизип отургузуп берет да бужачы. Боз үйдүкүнчө. Эми столдун ар кандай болот да эми. Бул азыр 4тө болот. Берки боз үйгө чоң уже 5 эме болуп калат да. Бул даяр болгон боз үйүңүз канча метрлик боз үй? Бул болсо уже 5ке 4 да уже. 5ке 4. Бул уже боз үй уже готовый даяр. Буну апарып эле сразу эле кийип жыйып коет.
размерлери полный кыркылган. 4-5 канат болуп калат почти. 5 канатка эле апарып эле ошо орнотуп эле жийип коет болду. Салмагы так 250-220 ушундай килограмм болуп калат да почти. Ушундай боз үйдү жасатам дегендер болсо, сизге кайрылып, сиздин телефон номериңизди алып, байланышып, жасап берсеңиз болот экен, а? Анда менин бир акыркы суроом, бир боз үйдү канча убакытта даярдап бүтөсүз? Бир боз үй 4 күндө. Аябай эле сонуп турбайбы? Рахмат сизге, ишиңизге ийгилик. Саламатта калыңыз. Саламатта болуңуз. Урматтуу көрөрман, эгерде сиз ушундай боз үй кааласаңыз, 0707 11 10 55 номери менен байланышып, буйртма берсеңиз болот.